Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Менин аты жөнүм Максут Маккам уулу. Мен бүгүн Баткен шаарындагы мал базарга келдим. Сиздерге бул чыгарылышта Баткендеги мал базардан бааларды билип берем, назар салып туруңуздар, туугандар. Бүгүн күнгө ишемби, 21-август. Дал ушул жерде бүгүн мал базар болуп жатат. Жуманын ар бир ишемби күнү бул жерде мал базар болуп турат. Мына көптөн бери Баткендеги мал базарга келе элек болчубуз. Бүгүн мына Алла насип кылып келип отурам. Азыр мына ушу базардан бааларды толук билебиз. Койдун, кочкордун, эчкинин баасы, андан сырткары уйлардын баасы, букалардын бааларын баарын ушул чыгарылыштан көрөсүздөр. Бир четинен баштап сурап көрөбүз. 5000, 4500. Аты берген. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Канчадан болду койлоруңуз, соолуктар? Көтөрө 8ден болду жайлоо. 8000ден болду, э? Анан жака 8,5, 9, 10. Сонда оптовый 8000ден болду? Оптовый болду. Бербедиңизби? Бербедим. Кичине бар экен да, э? Бар, бар. Мына ушул койлор жалпы дөң соодага 8000 сомдон болду дейт, жекече 8,5 миңден. Бирок бербептир, туугандар, дагы бир аз бар экен. Азыр дагы сурап көрөбүз. Ассалому алейкум. Канча болду экен кой? 15 000, э? Мына ушул койдун баасы 15 000. Жакшымысың? Ал козуларды сурайыкчы. Ассалому алейкум, кандайсыз, ака, жакшысызбы? Канча болду козулар? Козулар 8,5дан болду, мына. 8,5 миңден болду. Кочкор. Кочкорбу? Кочкор. Канча, эки тишпи? Жок, козу да эле. Бир козу, э? Козу. Кочкорлор 8,5 миңден болду, бербей турасыз? Бермей турам. Аз маз бар. Аз маз бар, э? Кичине кошуш керек. Куйругу жоктор бар. Мына ушул козулар кочкор экен, 8,5 миңден болду, бербей турам дейт. Азыр дагы көрөбүз. Канча болду, ака? 5, 5, 5,5 болду. 5,5 миңге бербедиңизби? 6 экен да, э? Жетишсемиз да кетти. Жетишсемиз. Негизи мал Баткенде кыйла арзандап калды деп айтышты эле. Ошого бүгүн бизге кызыктуу болуп жатат. Бааларыны көрүп жатабыз сиздер менен чогуу. Арзан дагы бар. Салам алейкум. Канча сурап атасыз, ака? 10 болду, токту. Мына токту 10 болду. Наркын канча кылды акты? 7. 7000, э? Мына ушул 10 000ге берип тур токту. Берки акын болсо 7000ге бербедик дейт. Мына. Салам алейкум. Канча болду, ака? 9,5 болду. 9,5, э? Бооз эмеспи? Кысыр. Кысырбы? Кысыр экен, э? Козулар калды үйдө. 9,5 миңге бербептир. А, козулар кимден, козулар? Ээси азырынча жок окшойт бул жерде. 5ке берди. Мен беребедим 6. Келиңиздер, өтүп кетели. 5,5. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Канча болду? Соолуктарбы, кочкоруңуз да барбы? Кочкорбу? Канча тиш булар? Эки тиш. Эки тиш, э? 8,5 миңден, э? 8,5дан бербедиңиз. Мушу үчөөбү? Бешөө. Бешөөбү? Кандай дейсиз, бул базарда баа кандай болуп жатат сиздин? Бүгүн арзан, арзан. Арзан, а? Бүгүн арзан. Кыйла баа түшүптүр, а? Түштү. Жакшы, дагы кичине кошуш керек экен да, а? Аз мал. Арзан болгону алуучуга жакшы, сатуучуга кыйын да, туугандар. Эки тиш кочкорлор 8,5 миң болуп атат, туугандар. Көрдүңүзбү? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Канчадан болду? 20 миңден ками бар. 20 миң кочкор. 15 миң ками бар. Мынасынбы кочкору бул? Соолуктар экен, а? Карап аттым. Гисарский. Гисарский, а? Чистый гисарский. 15 миң, мыналар 20 миңден. 20 миң, 15 миң. Эки тишпи булар? Жок, булар сегиз тиш, төрт тиш, алты тиш, ар кандай. Ошо аралаш. Төрт тиш, сегиз тиш, алты тиш, 15 миңден, 20 миңден дейт. Гисар койлор солук экен, туугандар. Гисар койлор, көрдүңүздөр. Кыйла арзандаптыр. Дагы көрөлүчү. Мына кочкор алсаңдар, кочкорду. Кочкор кимден болду, кочкор? Туугандар, мына кочкор кимден экен? Кочкорлор билбейсиздерби? Гисарбы? Точно билбейсиз. Точно билбейсиз. Канчадан сурап атасыз? 35. 35 миңден, а? Канча тиш булар? Мына төрт тишке өттү. Төрт тиш. Мунусу? Бул бирөөнүкү, мына төрт тиш, а? 35 миң дейт. Гисар экен. Төрт тиш кочкор 35 миң сом. Мына, туугандар, силерге аралап бир эки кочкор койлордун баасын сурап билдик. Азыр эми эчкилер тарапка дагы өтөбүз. Мынаны да сурап койчу. Кимден болду? Канчадан болду? Кочкору? 17 миңден сатылдыбы? Мына ушу сиздер көрүп турган булар экөөсү 17 миң сомдон сатылып тур, туугандар. Караңыздар, 17 миң сомдон. Жакшы сатты, а? Кочкорлор кимден болду, кочкорлор? Канча сурап атты ака, билбедиңизби мына кочкорго? Билбедиңиз, э? Ээси жок. Канчага сатып алдыңыз, ака? Алдым. Кайсысын алдыңыз? Мына шуну канчага алдыңыз сиз болсо? 15. 15 миңгеби? Соолукпу? Соолук. Мына ушу соолукту караңыздар, 15 миң сомго сатып алды. Канча бу, эки тиш бекен, ака? Төрт тиш. Төрт тиш бекен? Төрт тиш экен, э? Төрт тиш кой 15 миң сомго сатылды. Эчкиге кызыккандар, туугандар, эчкилерди да бир сурап коелу. Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Канча болду эчкилериңиз? Эчкилер базар боло элек. Канча базар кыла элекпи? Кыла элек. Канча деп атасыз эми өзүңүз? Эми напсим бала алты деп турам, бирок алтыга чыкпайт эми. 4,5 сурайм, сурабайм. Неге арзан болуп атабы? Мал арзан. Мал арзан, э? Негизи 6 миң деп болжолдо турасыз, 6 миң. 6 миң деп атам, камы бар деп атам. Ана болсо сатам, болсо алып кетем эми. Алып келдик эми пешенеден. Жакшы. Мына эчкилер кыйла түшүптүр. Мына эчки кимден экен мынау? Эчки бирөө кармап койду. Селке. Канча деп атты селкени? Билбейм канча дейт. Ээси башка, кармап тур. Ээси башка, э? Улантабыз. Улактарды сурайыкчы. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз? Канча болду улактар? 3 миң кеми бар. 3 миң кеми бар, э? Базар кылдыбы? 2 миңден кылды пока, берген жокпуз. Пастырап коюптур экен, кичине кошуш керек. Канча айлык булар, ака? Канча айлык булар? Булар мына эме да, күзгү улактар да. Күзгү, 5-6 айлык улактар да. Ургачы бар? Серке, мына эки ургач. Мына ортодогу серке, ургач. Жакшы. Салам бере. Эчки канча болду? Тез товар экен. Канчадан болуп атат? Эчкилер ар кандай болуп атат. Сиздики кайсы, сиздики? Мына ушулар. Ушу үчөө? Төртөө. Төртөө. Канчадан сурап жатасыз? Алтыдан деп атабыз. Серкелерди. Жок, семиз, жакшы эчкилер экен, э? Семиз, семиз. Серкеби? Серке, серке. Баардыгы серке, э? Серкелер 6000ден, туугандар, көрдүңүздөр. Серкелер 6000ден. Баткенде ушинтип эле айтат сразу эле. Мынанча сурайм, мынанчага берем деп. Азыр дагы бир эки саан эчкилер бар экен, саан эчкилер, туугандар. Көрөйүнчү. Канча болду? Эгеси жок, эгеси. Ээси жокпу? Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, бир эки эчки бааларын дагы билип койдук. Эчкиге кызыккандар үчүн атайын кыскача маалымат алдык. Азыр эми букалар, уйлар тарапка келдик. Букалардын да баасын сурайбыз. Торпоктордон баштап баарын сурап көрөбүз азыр. Ассалому алейкум. Аксакал, кандай, жакшысызбы? Канча сурап атасыз? 30 сурап атам. 30 сурап атасыз. Бул канча, 1 жаш боло элекпи? 1 жаш болду. 1 жаш болдубу? 30 000. Бука экен, э? Өзүбүздүн жайдары порода. Каерде багылган? Баткенде. Баткенде өзү, а? 30 000 сурап атат. 1 жаштык букалар, туугандар. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 19 болду. 19 болду. Ооба. Бука, бука. Ана, 19 000 дейт. Ошол букаларды канча, 1 жаш боло эле экен, а? 1 жаш болду. 1 жаш боло эле экен. 5 ай болду. 5 айлык букалар. 19 000 сом. Сурап жатат. Кайсын соода кылдасыз, ака? Кайсын? Канчага сурап атасыз? Булар боло элек анда. Булар боло элек, э? 100 сом берилет, кетип. Ал жерде соода кызып атат, соода. Кайсын сурап атат? Кичине да, мондай катта болсун. Аны караны, э? Кашка. Аны Кийин 1000 сом коюп сатып. канчага сурап атат? 200 сом, 200 сом. Берин, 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 32,5. Өзүңүз айтасыз. Туура айтасыз. Мага 1000 сом бербейсиң да, мага 200 сом зорго бересиң. Беште сатсам 200 1000 сом. Сен биттеге 1000 сом. Битте караңчага. Соода кызып атат, туугандар, соода. 500. Пиширип эле коюпсуз өзү. Ыраазысың. Азыр бирөө 500 сом койсо бере бересиң. Мына 1,5ге ыраазысың, ушул бала эсептейт. 500 сом болсо берип. Жок, 500 сом урмат кылбайсың бүт эле. Бер жаркыны, бер, бер, бер. Жок, мага чоңун көтөрсө бер, болсо туруп. 32,5ге ыраазымсың? Кардар алдында турганда бере. Жок, ыраазымсың? Бере, ишиме жош. Жок, ыраазымсың, бер, болсо кой. Наразы болсоң, мага тур. Туугандар, ошо ортодо Тартпай тур. соода кылып атат. Жок, биз кийин жарыя болуп кетпейик. Тартпай эле коем. Бетиңден тартпадым, мындай эле. Базарга чыкпа. Зорго катындан коркуп чыгып атат. Жок, ыраазымсың? 1,5ге ой. Мына, туугандар, 32,5 миңге келише албады. Бааны келише албады. Канча болду, досум? Канча болду бул? 5. 5. Бугачыбы? Баласы. Баласы бар, э? Мынау уй музоосу менен 45 000 болду дейт. О, баласы менен. Кайсы, мынау экөөбү? 53 000 болуп атат. Мына кылып атат. Мына Баймурат, онку Саймурат аты. Баймурат ака, 53кө кылып атасызбы? Баймурат акаң менен Саймурат акаң кодак. 53 000. Мына ушуну, э? Эне бала. Эне бала. Торпогу ургачы экен? Ургач экен, э? Ошо сиздер көрүп турган ургач менен, ургач торпогу менен уй. 53 000гө. 53кө сурап атасызбы? 53кө. Бербей атасызбы? Бериң, бериң, жакшы болуп тур базар. Жакшы болуп тур. Алым жакшы келгенде бер. Бериң, бериң эми 53 000гө. Жакшы болуп тур мына. Кичине кошуңдан неме кылың. Болду иш ана ошо менен. Канча коюш керек экен? Кичине кошуң эми. Канча сен? Кошуң эми. Сашка, сен айт да. Мен айтайынбы? 500 кошунан сразу алып кетиң. Бар бала, шундан көңүлү кабат. Болдубу? Бар, бар экен. Бериң, бериң, аке, жакшы кылып. Мен ортого түшүп атам, аке. Көрүүчүлөр менен ортого түшүп атабыз биз. Саймурат бизге катты адам. Качан болосуз? Саймурат ака 53 500гө бербеди ушу. Так, туугандар. Мал базар ушундай кызык да. Дагы соода болуп жатат. Ассалому алейкум. Кандай, саксакал, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Канча сурап атасыз? Чырайлы. Базар канча кылды, базар, ошону айтып коеюн. Базар канча? Кылып элекпи? Өзүңүз болжолуңуз кандай? Мен элге көрсөтүп атам. Ошого сураганым. Мен өзүм 65ке алгам. 65ке алгансызбы? Ооба. 2 ай мурда. 1-2 ай мурда. Эми ал убакта кымбат эле да. Кымбат эди. Азыр эми караң, түшүп кетти да кыйла. Түшүп кеткен. Азыр эми канча деп атасың? Эми Кудайдын айтканы болот да. Жакшы келишсе берип бересиз, э? Торпогу канча? Бир 5-6 айлык барбы? А? Торпогу. А, 6 айлык да. Ургачы, эркекпи? Эркек. Эркек, э? Бука боло турган экен, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 65 000 сомго алган 1-2 ай мурда дейт. Эми азыркы бааны өзүңдөр көрүп жатасыздар, кыйла эле төмөн түшүптүр. Дагы бир экөөнү сурайбыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ага, жакшысызбы? Жакшы. Канча сурап атасыз? 60 дедим. 60 000, э? Торпогу эркек, ургачы? Ургачы, э? Так, мына ушул, сиздер көрүп турган үй 60 000 дейт. Жакшы эле сүт береби? Берет. Берет, э? 4 литр бар, э? 4 литр сүт берет дейт. 60 000 сурап жатам дейт. А, бир экөөнү сурайлы. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Канча сурап атасыз? 61 болду, шеф. 61 болду, бербедиңизби? 61 000ге бербедиңиз, а? Торпогу эркек, ургачыбы? Бука, бука. Могул ушуну сиздер көрүп турган торпогу эркек экен. Бука боло турган. 61 000 сомго, 61 000 сомго бербедим. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү күнгө Баткен шаарындагы мал базардагы базардын баасы дал ушундай, сиздер көргөндөй. Мен жыйынтыктайм, туугандар. Ар дайым биздин каналда болуңуздар. Эгер сиздер бул Чабарман каналын биринчи жолу көрүп жаткан болсоңуздар, бизди колдоо иретинде подписка болуп катталып, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиздер. Көрүшкөнчө.